Ыйык Рамазан айында Ороза айт майрамын утурлай президент Садыр Жапаровдун жана биринчи айымдын атынан Баткен облусундагы мамлекетке жана коомго эмгеги сиңген 147 кадыр бартуу инсандарга майрамдык белектер берилди. Бул тууралуу президенттин Баткен облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлүнүн басма сөз кызматы маалымдады. Билдирүүдө кечээ 30-апрелде президенттин Баткен облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлүнүн биринчи орун басары Марупхан Тулаев Баткен районунун мамлекетке жана коомго эмгеги сиңген кызматкерлерине президенттин белектерин тапшырып, Орозо айт майрамдар менен куттуктап, туткан орозолору кабыл болуусун тилек кылды деп айтылат. Өз кезегинде мамлекетке сиңирген эмгектерин баалагандыгы үчүн өлкө башчысына өздөрүнүн ыраазычылыктарын билдиришти. Негизинен президенттин белегин алгандар мамлекетке эмгеги сиңген билим берүү, саламаттык сактоо, маданият, спорт, айыл чарба жана башка тармактардын кызматкерлери, ошондой эле улуу атамекендик согуштун эмгектин ардагерлери, андан сырткары бир катар кадыр бартуу белгилүү инсандар. Президент Садыр Жапаровдун жана биринчи айымдын атынан берилген майрамдык белектерди ээлерине тапшыруу саамалыгы Баткен облусунун бардык район шаарларында уюштурулду. Белгилей кетсек, Кыргызстандын 7 аймагында өндүрүлгөн табигый нукур азыктардан турган белектер Рамазан айынын акыркы күндөрүндө ооз ачыруу иретинде жер-жерине даректүү жеткирилүүдө.